Оозу кыйшык болсо да, до конца алар сүйлөсүн деген заман келди бейм. Акылдуулардын жаагы жап болуп турган заманда абаңар кечээ жабык эшик артында өзүнө жакын журналисттер менен блогерлерди топтоп, мындан арыга коомго позитивдүү гана кептерди айткыла дептир. Кургандар десе, бузукулар үрө берет, до конца лар жүрө берет окшобойбу. Эми айта берсе, арман көп. Мына, көрдүңөр, жакында тияктан таз жорудай болуп жанагы Акаев дегени келди эле. Эми артынан кузгундай болуп куркулдап Курманбек Бакиеви да келер. Көрбөгөнүбүз калбады го, кагылайындар. Кой, менин уйкум келип баратат, кичине тук этип уктап алайынчы. Абай, кокуй, амей, эсиме жара чыкканын кара. Ай, кагылайындар, жанагы Ютуб каналга кирип, Рухеш ТВ деген бар, ошону таап, ошого катталып коюңуздар, айланайындар. Анан жанагы лайк дегени бар экен, ошону басып, элге мен айткан кепти кеңири жайылткыла, ошол кагылып кетейиндер. Мен эми тук этип алайын.